чечтим. Сабактан чыгарып мектепте компьютерлер менен иштешип, эми иштеп, ошол азыр JZ тарабынан каржыланып, азыр ишке ашты. Долбоордун максаты жаштардын кайдыгерлигин жоюу жанагы ички эме эрекетчиликке, ичимдикке баруунун алдын алат. Бири-бири менен баягы иштешип атканда бири-бири менен эме коммуникативдүү мамиледе болот. Окуучуларды, анаяк отурган мектеби, мугалимдер жаамааты, ата-энелер жаамааты. Мына бүгүн сиздерде бир өзгөчөлүк болуп жатат. Деп айтсам жаңылышпайт керек. Себеп дегенде Талас облустук жаштар кеңеши менен биргеликте жакшынакай кылып долбоор жаздык. Ошол долбоордон өзүңөрдүн койгон максатыңарга жетип, бүгүн мына мектеп грант утуп келип, алгачкы ишиңерди баштап жатасыңар.